Бөктөргө окшодум бака. Окшоп атабыз, мен дагы окшоп. Атасы деп окшоштурганга аракет кылабыз да. Театр кызматкерлери майрамдык спектакльге даярданып жатышат. Биринчи шартым ЗАГСтан законный өтөбүз. Сөзсүз. Экинчи шартым үйдө баксагы менен баары менин атым өткөрүп берет. Эмилиуда ханым кошо жашагандан кийин кимдин атына болгону баары бир эмеспи? Баары бир эмес. Мен этаж үйүмдү сатып келип алсам, анан бир күнү балдарыңызга жакпай калып, үйдөн кууп чыкса кайыкка барам, ясно да? Ой, кубалашпайт Люда ханым. 27 март күнү театр кызматкерлерин куттуктап келген көрөрмандарга Аппаз Жайнаков атындагы Баткен облустук музыкалык драма театрынын артисттери тарабынан өзбек драматургу Холик Курсатовдун калемине таандык Ата кемпир алып берейинби комедиясы тартууланып жатты. Ой, тоокторуңду камап кой деп канча жолу айтам сага. Кечирип койгуз, азыр камап салам. Ошон күндө кирип келишип, күндө коронун кыйсып биринчи чыгашып, кайра дагы оптом чыгып кетишет. Театр кызматкерлери, артист, актерлор өздөрүн бир башкача сезишет да. Анткени ошо биздин кесипти баалап, өзгөчө бир күндү майрам атап койгондугу үчүн бул бизге жакшы маанай тартуулайт. Учурдан пайдаланып, жалпы республиканын аймагындагы театрлардын өнөрпоздорун эл аралык театр күнү менен куттуктаймын. Атасына кемпир издеген балдары көп аялдарды сунуштап жатты. А бирок кемпирлер да аябай тандашты. Баш каарманды анча-мынчасы тоготпой да коюшту. Аябай мактадың го чалды. Тиме шарттарымды айтсам, көнбөй койбоду ата. Кой, картан чалдың каарда калбай тынч эле жүрөйүн. Да, старик? Да. Ой, мунун аялы меселе азоо экен, башкасын тап. Акта, старик, башкасын тап деп. Ай, жоголом эле. Тигидере эмчегенем. Мурду бүткөн жер жок. Иш-чара коомдун руханий, маданий жана адеп ахлактык баалуулуктарын сактоодо жана өнүктүрүүдөгү зор салымы белгиленди. Театр менен Чөйнөк каласынан куттуктайм. Драма театрдын ишиге дайым ийгиликтер болсун. Ийгилик менен катар биздин Баткен облусунун тургундарына ошондой белгилүү жакшынакай чыгармалар менен көңүлүн алып, майрам тартуулап жүрөңүздөр. Баарыңыздарга ден соолук, бекем ийгиликтер, жакшылыктар болсун. Иш-чарага жергиликтүү жетекчилер, Баткен район шаарынын тийиштүү жетекчилери катышып, куттуктоо сөздөрүн сүйлөштү. Ошондой эле театр кызматкерлеринин күнүнө карата театрдын өнүгүүсүндөгү салымы үчүн бир катар кызматкерлерге сыйлыктар тапшырылды. Эламан чындыгында ушундай сыйлыкка татыктуу жигит. Сага чоң рахмат. Бүгүнкү күндө негизи эле бул айтат эмеспи, бул театр дейбизби, маданият дейбизби, баягы мамлекеттин жүзү дейбиз, коомдун күзгүсү дейбиз. Бул театр жашоонун бир бөлүгү деп эсептейм да. Себеп дегенде баардык нерсени театрда чыныгы турмушту, чыныгы жашоону кейипкерлер аркылуу көрөрмандарга тартуулап берет да. Ирландиялык улуу драматург акын Оскар Уайлд айткан экен, мен сценаны сүйөм, анткени анда турмушка караганда чындык көбүрөөк деп. Ошолсоңар бул жакта көбүрөөк турмушка байланышкан нерселер, чыгармалар көп болушу мүмкүн да. Соңунда концерттик программа менен коштолуп, жандуу ырлар ырдалды.